5 метр жер кеттим мынакей. Менин кызым азыр келет, неберем азыр келет. Азыр келет, ыйлап келет. Эртең барбаймын дейт. Это алыс болуп калыптыр да. Ылдый жактагы мектепке 6 километр барыш керек. Жогору жактагы мектепке 4 километр барыш керек. Эми али кыштын күндөрү болот, башка болот, жаан чачын болот. Окуучулар барбайт ал убакыт. Мына 3 болуп атат. Анан кийин берки майда Курсагы, эми эмне болот биринчи класс, экинчи Аны карагыла, балдардын өткөнү. Турбаны койдуңар, койдук. Эми силерден ушу суранычыбыз: ушу бийликке биздин үнүбүз кагаз аркылуу жетпеди, путубуз барып жетпеди. Эми ушу телевидение аркылуу кайрылалы деген оюбуз келди. Урматтуу Садыр Жапарович, урматтуу Ташиев, сиздерден суранычыбыз, өтө суранычыбыз ушул: мектебибизди, Акун Тарыкчиев атындагы 45-мектепти ачып берүүңүздөрдү суранабыз. Биздин балдарыбыз азыркы учурда эч жака барып окуган жок, үйүбүздө отурат. Сегиз небереси окуган. Сегиз небереси. Сегиз небереси, ата энеси бар Россияда. Чоң энеси төшөктө жатат, кайнеси, чоң атасы бар да. Иши кылып, мугалимдер Россияга кетпесин, окуучуларыбыз кыйналбасын, ата энелер да кыйналбасын. 130 окуучу окуйт азыркы маалда, анан 22 мугалим бар. Ар бир класста канчадан болуп атат? Ар бир класста эң көбүбүз 15, 16, анан эң азыбыз 12, 11 ошондой. Себеби бул жерде түтүн аз да. Түтүн аз э. Эмне себептен жабылып атышат? Окуучунун саны аз дейт. 25, бир класс комплект 25 окуучу болуш керек дейт. Ага биз каяктан табабыз? Дүйшөнүн учурунда бир эки окуучуну да окутуп баштаган бар. Анан да биздин Кайсысы айылда боюнча ар бир адам билим алууга укуктуу да. Ооба да. Анан айылдын шартына да карасак, мисалы үчүн, биздин айыл мындай топ айыл эмес да. Узун жолдун боюна айыл кете берет, ар үй бала. Анан эле колот-колотко кирип кетет. Даже сайга түшүп, сайдан ары өзгө Чачырап билбей. Сиздики канча? Үчөө. Үчөө. Сиздики канча? Төртөө. Төрттө да. Компьютер классы бар экен, туугандар. Мектепти жапты, эртеси ылдый катындар, жогорку катындар болуп биринчи районго бардык. Анан бу жерде айтып калды, районун деди. Конторго киргизбестен кармап калгыла деди. Конторго кирсең бирден киргизбейт деди. Айтканда саат 8ге барып бардык. Мен дагы түшүндүм, ушунда келип калдым. Кирип кетип атсам, эшикке туруп алдым. Кирбейсиң. Муну элдин мнениясын угасың, эмесин угасың деди. Ал жерде туруп, нар жак бери жак бир саат району менен талаштык. Анын айтканы эле ушу. Бизге токтом келди. Токтомдун негизинде иш кылабыз. Ар бир класста 25тен 30дан болуш керек экен. Анан кийин биз айттык. Кандай дедим? Биздин тоо зонасында 20га зорго жетет. Жетсе жетпей, жеткиси жок. Муну кандай кыласың? Десек, биз эми негизинде 25 толтургала, ачып беребиз дейт. Биз эми баланы кайерден алып келебиз? Министрлик эми шартын билбейт да. Булар шартын көргөзүш керек эле да. Да, ошо. Жапкан Анан болбойт да. дагы мен айттым. Ушул акыбалыңар бар экен дедим. Эмне үчүн дедим. Окуу жабыла элек да айтпадыңар дедим. Окуу жабылганда 15 күн окугандан анан балдардын баарын туруп келе калып жапты деп. Анан 15 күндөн кийин жатышта деле балдарыбыздын көбү 15 күндөн бери окуй элек. Мына мен азыр жок, ушул убакка чейин неберем оздогу мектепке алды. Азыр мына бала айтты, о неде келатат деп жөө деди. Буну мен аны күнүгө ушундай кыла берсем, анын ден соолугу эмне болот? Анан силерде сел жүрөт турбайбы? Бул да кооптуу экен да. Сел айтасың да, башкасы бар. Мисалга, мектеп учурунда жамгыр жаап, балаңар келатса, жолдон сел жүрүп атса, бул өтө кооптуу да. Кечээ селдин астында ылдыйтан келатам да, келатсам, үч бала келатат. Анан кийин эми баштала баштады сел. Антип мынтип чыгаргычакты даже машинанын алиги айнек ачкычы токтоп калды. Ушинтип токтотуп, ар бирин үйүнө киргизип, анан алып келдим. Сел. Болду, 5 метр жер кеттим мынакей. Жолдун боюнда сел арык жасалбаптыр да? Жок, ал да Жасалыш керек кылынбай калды. Мен ушул аяк буяк 45 жыл мектепте иштедим мугалим болуп. Ушул мектепте иштеп жүрүп пенсияга чыктым. Бул мектеп геройдун атынан коюлган, Тарыкчиев. Ал үчүн бизде детсад жок, папыбыз жок. И мектеп, ушу кичинекей мектебибизди да көрө албастан ушуна жаап койду. Өзүң ойлоп көр. Баш аягы сегиз. Километр баш аяк башынан эме, калаанын оозунан башына чейин 15 километр. Эми нөлөбөйдө окугандар бар, биринчи класс, ушулар 8 километр жерге кантип барат, айланайын? Эми ал биздин проблема эмес, силердин проблемаңар. Өзүңөр машина менен жеткиресиңер, автобус менен уюштурасыңар, өзүңөр билги деп мыналарды айта берет. Биз өгөй айыл болуп калдык. Бул жерде шагалды төгөт, кышында болсо баягы шагал эме кылат, сел келет, аны айдап кетет жылда эле. Бул мамлекетке чыгым эмеспи бул? Ал жерде канча мугалим ишсиз калып атат. Ыйлап отурат көбү. Ошол жерден нан таап жеп аткан кичинеден. Алардын да балдары бар да. Алардын да бала чакасы бар. Эми каерге барып, мисалы үчүн, ушул жерди жаап койсун, майы. Каерге барат ошо мугалимдер? Россияга кетет да. Азыртан эле айтып атышат, Россияга кетишибиз керек эми деп. Россия деле эми жакшы, тынч болбой атат. Эми балдары. Аны деле билип көрүп турабыз. Бала чакабыз баардыгы Россияда. Ар бир үйдөн экиден. Биздин эң орчундуу эле маселебиз ушу мектеп да. Мектеп. Эгер ушу мектепти ачып берсе, мына бизге 10-класс кылып ачпасын. 9. 9дун базасында ачып берсе, ушу жаш балдар мектепке кыйналбай барып, кыйналбай келет эле. Биз ушул маселеде элдер чогулдук, чогулушуп өткөзүп, анан ошо президентибиз келет дегенден Кочкор Атага бардык. Айрым жетекчилер биздин Базар Коргонду районун уят калтырбайлык, тигинтпейли дегендей кылып, биздин астыбызды тосуп, мурунку эле саясат бар экен да. Мурунку саясат эч качан кетпептир, ошол эле нугунда кетип атыптыр да. Баягы жакшы жагын көрсөтүп, жамандык жагын бекитиш максаты экен. Биздин алдыбызды тосту, кагазыбызды көрсөтпөдү, бизди жеткизбеди. Деги эле биз го жетпейт элек, жетпесек дагы ошол бир өкүлдөрү келип, биздин колубуздан кагазды алып, ошону жеткизсе болот эле. Бирок ошону жеткизбеди. Бизди алдыбызды пут тосуу, как пут тосуу болду дагы, келип биздин колубуздан кагазды алды дагы, болду, биз аткарабыз, биз чечебиз, биз мынтебиз деди, бизди жолго салды, биз келе бердик. Эми биздин эң эле ушу барып суранарыбыз ушу мектептин ачылышы. Ушу мектепти биз, себеби биздин айылыбыз ушул мектепке гана ылайыктуу гана балдар бар. Биз башка жактан баланы алып келе албайбыз. Жалпы тургундар канча саны? Бул жерде азыр 72 үй бүлө бар, жалпы 75 үй бүлөбү. Саны канча, адам саны? Адам саны канча жалпы? Адам саны жалпы боюнча 4600. 4600. 4683 шайлоочусу бар да өзү биздин неменин немесинде. Бирок эми анын ортолугунда бизбиз. Биягы өзбек болуп бөлүнүп кетет, Жетигер, Актык болуп бөлүнүп кетет. А биздин мынабу Сары Жайык айылына ушул мектеп бир 100 балага ылайыкташтырып эле салынган. Азыр, кудайга шүгүр, мына 125 балабыз бар. Жыл сайын турбайт, өсөт да балдардын саны. Балдар өсөт экен, бүтүп кетет экен балдар. Бүтүп кеткенден кийин кийинки поколение өсүп келет экен, бирок азыраак болуп калат экенбиз биз. Эми ошол балдарга ылайыкташтырып салынган. Эми бир азыркы балдар, мурунку балдар чоң чоң, азыркы эми балдар кичине майда балдар экен. Булар сумкасын араң зорго көтөрүп келет. Ушул жерге деле араң зорго жеткизип келебиз да ошол балдардычы. Анан эми кечегиде ушу мектепти жаап атканда айтышты. Районго барсак, райондун жетекчиси, ошо район айтып атпайбы. Биз жабабыз, мындай кылабыз, тигиндей кылабыз. Эми маселен, биз Кызыл Үңкүрдүн шартын билбейбиз. Жапаштын шартын билбейбиз. Биз өзүбүздүн элибиздин шартын билебиз да. Себеби жолубузда мынтип суу агып атса, Депутаттарыңар барбы бул жерде? Айылдык кеңештин депутаттары бар. Алар эмне деп? Бирок айылдык кеңештин депутаттарынан бир могу Арапбаев Бакыт деген барып катышты чогулушка. Мен айылдык кеңештин депутатымын деп катышты, бирок аны менен эч нерсе чечилген жок да. Негизи ошол жергиликтүү өкмөт, районо, ошо депутаттар мына айылдын шартын көрүп туруп, бизде жапкана болбойт, шарт мондай деп, ал жака сунуш бериш керек эле да. Анан сунуш бериш керек эле. Бул Ал биринчи тема. закон негизинде ошого сунушту айтып, ошол сунушка карап туруп, анан эгерде болсо бир комиссия составы келип туруп текшерип көрүш керек эле. Ооба, комиссия. Буларда комиссия состав деле жок, келген жок. Жөн эле жапырт эле жаап кое койду да. А эми мындан буягында жогорку мектептер бар. Бизде баягы кыргызда бар. Биринчи келген мейман экинчи келген мейманды сүйбөйт дейт. Себеби бул жерде биздин мектептин балдары барса, кийинки мектепке барса, ал жерде өгөйлөйт. Бул жерде рекетство болот. Ким, кайсы ата эне күнүгө эле барып баласын алып барып жеткизип турат? Буларда, мисалы үчүн, мына жаш балдар бар, булар үйүндө иш кылабы же балдарын жеткизип турабы? Бул жагын да ойлош керек эле. Эми ар бир ата эне бирден баласын жетелеп алып барышы кыйын. А мектепке автобус беребиз дейт. Автобус, мисалы үчүн, ал бала кечинде кеч туруп калат. Кеч жатып, кечирээк туруп калса, эртең менен ал бус өтүп кетсе, ал бала мектептен калат. Жолдо калат. Мына азыркы учурда мына менин балам бар. Үч балам окуйт эле. Азыр үч балам тең мектепке бара элек. Ушул адамдардын балдары деле биздин балдарыбыз да. Менин балдарым деле ушул айылдын балдары. Ошол сыяктуу эми бир мындай кичине мамлекет бир көз салыш керек да. Ушу мамлекет кичине көз салбаса, биздин эми чакан мектебибизге ушинтип турса, туура келбейт да. Биринчиден. Экинчиден, мына айыл өкмөтүбүздө деле бир өңчөй, бир жакшынакай айыл өкмөтүбүз бар эле. Мына азыр барсаң, өгөй баладай кабыл алат. Кеңеш айыл өкмөтү өгөй баладай кабыл алат. Барсаң, өзүнүн айылындагыларды, айлана чөйрөсүндөгүлөрдү мындай без очередь кабыл алат экен. Дагы биз барсак, бир адый жөнөкөй эле бир справкага барсак, саат 10-11ге чейин туруп атабыз. Мына мен кечээде ошол айыл өкмөтүнө чейин бардым, 10го чейин, 11, 12ге чейин туруп атабыз. Түндүк колдонбой атасыңарбы азыр? Түндүк колдонуп атабыз. Эми түндүктө, эми түндүгү бар эм бар, түндүгү жогу эм бар да. Эми арасында баардыгы эле телефону жоктор эм бар. Башка жумуш менен да барат. Башка жумуш менен барат экенсиң, справка алат экенсиң. Мына ушул жерлерде дагы, мына биздин айыл өкмөткө ошол дагы эми ушул мектебибиз биринчи орунда. Айыл экинчи өкмөткө мектебибиз. кайрылдыңарбы? Эмне деди? Эми айыл боюнча. өкмөткө, мектеп боюнча айыл өкмөткө кайрылбадык, туурусын айтыш керек. Бул жерде только районго бардык биз. Баягы чоңун эле баралы, ошо районго барсак, район мен Районо чечет. Районо чечет десек, жок, Өкмөт чечет. районо чече алган жок. Жогору жак чечет деди. Жогору жак чечет деди. Министрликтен кабар жок да бул боюнча. Бизге буйрук министрликке эми жеткизбейт экен да. Себеби кечээкидей эле мынакей путтоосу болуп турса, кантип жеткизет? Бийликке жакшы көрүнүш үчүн кээ бир жетекчилер, айрым жетекчилер бийликке жаман көрсөтпөш үчүн өзүнүн айылын, себеби жакшы, мындай тигиндей деп келет экен да. Мына ушундай биздики жакшы, өтө жакшы болуп атат, иштеп атат деп. Мына азыр айыл өкмөттөн деле биз алыспыз да, айыл өкмөткө деле кыйын неме болуп турабыз. Майли, ушу айыл өкмөттөн суранат элек, ушу айыл өкмөткө биз конторубузга бир справка ала турган, справка бере турган, налогун ала турган, ушуну бир алып келип коюп берсе, постоянно ошол жерге отуруп, ошол Бул жерде жерден кабыл пункт алып калган турган. эмеспи, э? Жок, бул жерде айыл өкмөтүбүз бар, салынган боюнча турат. Өкүлдөрүн калтырып коюш керек. Өкүлдөрүнөн калтырып койсо, ушу биздин айылда билимдүүлөр деле бар, ошол жерге отуруп, ошол жерде элден налогун чогултканга кимдин акылы жетпесин, баарынын акылы жетет да. Ушундай эми силерден ушу суранычыбыз, ушу бийликке биздин үнүбүз кагаз аркылуу жетпеди, путубуз барып жетпеди. Эми ушу телевидение аркылуу кайрылалы деген оюбуз келди. Урматтуу Садыр Жапарович, урматтуу Ташиев, ушу сиздерден сураныч: биздин айылдын, чакан айылдын мектебин ушул мынакей бийлик өкүлдөрү жаап коюп, мына азыр биздин балдарыбыз окубай калды. Биз балдардын келечеги дейбиз, бирок балдардын келечегин кандай ойлойбуз? Балдардын келечегин окуу менен. Азыр биз 21-кылымда жашап атабыз же 17, 18-кылымда жашаган жокпуз. Сиздерден суранычыбыз, өтө суранычыбыз, ушул мектебибизди, Акун Тарыкчиев атындагы 45-мектепти ачып берүүңүздөрдү суранабыз. Биздин балдарыбыз азыркы учурда эч жака барып окуган жок, үйүбүздө отурат. Балдардын келечегин ойлосок, ушу сиздерден суранычыбыз, ушуну ачып берсеңиздер, өтө чоң суранычыбыз. Жаш балдар турат, а жаш келиндер турат. Ушулар жакында, кээ бирлери жакында Россиядан келишти, но балдар барып келип иштеп турушат да. Эми чындыгында текшере келгенде, ар бир мында үйдө жаштар аз эле калды, көпчүлүгү эле Россияда да, чет мамлекетте иштешип атат. Мынабу, мисалы үчүн, мына менин кошунам үйүндө сегиз небере багып атат. Сегиз небере. Кемпири болсо оорулуу, төшөктө жатат. Балдары, келиндери Россияда. Мына башка деле үй бүлөлөрдө ушундай. Ушул биздин мектебибизди ачып берсин, неберелерибизди аяк бияка жетелеп жүрбөйлү, жүрө турган акыбалыбыз деле жок. Ачып берсин, 9 жылдык кылып берсин. Жок дегенде, силердин ишиңерди, кылып аткан ишиңерди биз карап, телевизордон көрүп, сыймыктанып, кубанып отурабыз и ошондой эле дайыма кубаттайбыз силердин ишиңерди. Бирок мынандай биздин айылда мындай хаос, ушундай башаламандыктардын болуп атканы бизге аябай, бизге катуу удар болуп атат. Айланайын, ушу биздин мектебибизди ачып беришиңерди көптөн көп и билим берүү министерствосунан дагы суранабыз. Бакчанын орду барбы, жокпу? Жок. Бакчанын орду болгонбу негизи? Жок. Мурда Болгон эмес. Өкмөт тарабынан бөлүнүп берилген? Жок. Жерибиз жок. Жериңер жок, э? Бала чакага үй салып, тыгылып. Маданият үйү барбы, жокпу? Жок, андай жок. Бир мектебибиз бар ушул жерде. Болгону бир эле мектеп. Бир гана ушу. Көзгө басар бир мектебибиз бар да, мектептен башка эч нерсебиз жок. Анан Эч жака барып кино да көрбөй турбайсыңарбы? Жок, кино. Мунун ичине алып келип коюп берип берет анча мынча. Эмечи, ФАПка каяка барып атасыңар ошондо? ФАПта Өзбек Кабага барабыз. 12 километр. Канча? Жогору. 12 километр жүрөсүңөрбү? Жогору 12 Өзбек Кабага километр. чейин 15 километр. Кокус бирөөнүн давление сы көтөрүлүп, инсульт болуп Э, андай. Анда мазар жолдун боюнда. Андай. Базар жолдун боюнда. Жок, андайды эч эме кыла элекпиз, но жолдо төрөп койгондорубуз көп. Келе мындай болгон да. Кыштын күнү, январь айы, Зайтеректен бир келин колго тукпаган экен. Муну жогору жакта төрөткана бар эле, Өзбек Каба деп коебуз, роддом бар эле да. Ушул жерден эме болуп атыптыр. Буну мен күчүм жетпейт, Базар коргонго алып бар дептир. Бир маалда баягы төрөй турган болуп калган экен, үйгө алып кирип туруп, Алардын үйүнө. Үйдө төрөп коюшту. Азыр магазин бар жок дегенде? Жок. Менин алты балам бар, төрт балам мектепке барат. Эки чоңум эртең менен окуйт экен. Бири биринчи классыман эртең менен окуйт экен, биттен түштөн окуйт экен. Мен төртөөнү ал жака жетелеп алып барып келе албайм кайра кайра. Бизде андай шарт жок. Машина жалдаганга ол болуш керек экен, эркек киши болуш керек машина менен айдаганы. Ага эме жок. Бул жерде окуучулар биригип алып алып барайлы десек, шарт жок болуп атат. Эми бизге ачып берсин ошол жерди, жок дегенде ошо тогузунчу класска ачып берсин, балдарыбыз ошол жерде окуй берсин, жакшынакай болуп эле, эч жака жүгүрбөй. Ооба, менин шартым жок, эки неберем окуйт. Анан ары жана айттым го, биздин айыл жанагындай топтолгон айыл эмес да. Колот эле кирип кетип, мына кирсеңер, мынанын ичинде айыл бар, аяктан балдар чыгат. Андан ары жана сел түшкөн жакта дагы айылдар бар, ал жерден да окуучулар чыгат, балдар. Анан сайга түшүп, сайдан аркы бет көрсө да, ал жактан окуучулар түшөт. Мына заманбап турбайбы, э? Заманбап. Шарттары жакшы го, шарты. Мынаны кара. Кайра курулду бул жаңы фильтрчи, балдар. Бул сууга фильтр экен да? Ооба, иштейт. Мисалы, иштетип көрөйүн да. Бүгүн Шарттары бар турбайбы? Бул кухнясы. Эми бул жерде эмне кылабыз дальше? Мына, туугандар, ушундай шарты бар мектеп туруп, кээ бир жерлерде, мисалга, мектеп кура албай кыйналып атышат, а бул жерде шартты туруп мектеп жабабыз дегени бул болбойт да. Да бар экен. Ата энелер салымы менен алынган. Мына столдордубу? Ооба, ата энелер салымы менен, анан баягы жергиликтүү мигранттардын салымы менен алынган да, балдарга. А мына фильтрлерчи? Фильтр МЕСКО уюму тарабынан каржыланып, бул мисалы, печка, холодильник, аристонор МЕСКО уюму тарабынан. Анан бизде азык түлүк дагы бар да. Склад э? Айдат, мына неме, Айбек. Биринчи класста окуган балам бар да, өзү кичинекей. Күйөөм, жолдошум Россияда иштейт. Үйдө кайнатам бар, аны карашым керек. Анан үйдө 4 жашар балам бар да. Анан эртең мына кыш келатат, кар көп жаайт, бизде муз болот, холоддун ичинде жашайбыз. Анан кантип барып келет ошолчу? Ошого деле кыйын да барып келиш. Сумкасын көтөрүп барып келе, өзүн эптеп барып келе алчы. Узак жака тем более бара албайт, кар, муз болот. Окуучулар экен да. Эмелететте бул жерде чалынат. Эч ким бул жерде биринчи класстын окуучусун же өзүнүн жаш балдарын мектепке жөнөтө албайт да мындай жолдордо. Бала көрүнбөй калышы мүмкүн да. Бери ушул мектепке алып келип. Мектепке келип, биздин балдар ушул жерде окусуңар деп атат. Ушул мектепке. Бирок келгенге бизде мына ушул жерден ошол жака чейин, мисалы, Шартыңар жок, э? Шарт жок. Жөө баса турган болсо, кышындасы сыйгалак бул жол. Жерден барып келгенче балдар Километраж коюп койдуңузбу? Жөн эле Коюп койдум, да. калышат балдар. Азыр. Сиздин канча балаңыз бар? Алты бала бар, бирок азыр экөө окуйт. Сиздики канча? Жыл сайын бул жолдо сел жүрөбү? Жамгыр жааганда эле сел жүрүп турат экен. Былтыр эле болду да. Асфальт болгон да. Сел арык жасаш керек экен, э, негизи. Эки жагына. Мисалы, маршруттар албайт жаш балдарды. Вообще албайт жаш балдарды маршруттар. Жөө келип, жөө кетишке туура келет. Эртең менен турса деле албайт. Мисалы, бул жерде маршруттагылар жүктөйт да, кетип атып, мисалы, жаңак жүктөйт, алма жүктөйт, керектүү нерселерин жүктөйт базарга саткандар. Картошка жүктөп барып сатышат, толуктар бар. Соода ошондой болгондон кийин, конечно, балдарды албайт. Аяктан кеткен un жүктөйт, жем жүктөйт. Анан балдарды каяка жүктөйт ал неме? Маршрут. Албайт да машина. Даракта келген машина көрбөй уруп кетет, жөн эле уруп кетет. Освещение барбы, жарыктык? Жарыктык барбы? Чырактар? Чырактар жок. Жокпу? Бул жакта депутаттар шайланган эмеспи? Айыл өкмөттөр иштебейт атабы? Айыл өкмөттөр иштейт эми. Чырактар каяктан? Бул эски столбаларбы? Эски столбалар. Буларды алмаштырыш керек да. Столбалар эми этек жакта. Мына кулайын деп калыптырбы столба? Ана биздин айылда мындан жаман столбалар бар. Кышында кар кандай? Кышында кар аябай көп болот. Кышында кар жаайт, бир жума, бир жума сүрбөй. Сүрбөй тура берет. Айыл өкмөт сүрбөйбү? Өкмөттөн бир тракторду берип коюп, анан трактор сүргөнү болбойт экен да. Эски трактор. Анда өзүбүздүн жеке менчик трактор. Я жеке менчикпи? Айыл өкмөттүн өзүнүн мындай жолдор сүргөн трактор болуш керек да, техникасы. Жок, андай трактор. Же арендага берип коюшкан? Андай трактор жок. Көп жерде аренда берип коюшат да, анан элдин жолун сүрбөйт да. Ошол жөө келет. Канча километр жүрдүк азыр? Үч. 3 километр, элестеткиле эми. Кичинекей кыз. А кечинде, мына кышында караңгы эрте эле кирип калат. Алар кандай болот анда? Биз ошонусу бар да, биз азыр мисалы обедтен кийинки класстагылар келсе, эртең эле эрте караңгы кирет. Алар кантип мына мектепте барат азыр? Ушуну айтам да, мынаны кара. Мына окуучулар кетип атат азыр. Ушулар жогору кетет, дальше ояка кетет ошол окуучулар. Атайын маршрутта жок экен да? Жок маршрутта. Маршрут жүргүзүш керек. Булар 7-желтоксанга чейин. Күнүгө буларга акча берип эле, жол кире берип эле аны бериш. Азыр айыл жерде иш жок бул жерде бизде. Только пенсия менен жашагандар бар. Анан кийин пенсияны, пенсия алгандар го алат. Анан пособияга мисалы биз албайбыз пособия. Бизге пособие чыкпайт. Эми ушундайлар көп да, бир үйдөн төрт баласы бар, үч баласы барлар бар. Жолдошуңуз эмне иш кылат? Жолдошум ушу ар жакта иштейт да. Сиз иштебейсиз? Мен иштебейм, бала менен отурам. Иштесем, балдар. Канча балаңыз мектепке барат? Эки бала мектепке барат. Төлөмдөр жокпу мектепте? Жок, андай. Ал жерлер повороттор. Ооба, мына жер өтө опасный. Бизде ушул жерден кыйын түшүп кетет да, мына жерден сел жүрөт. Бордюр да жок турбайбы бул жерде? Жок да, кар жок. Ушундай Жол тосуш жерлерде керек. балдар кыйналат. Бул жолго келишим эле аябай таштак болчу да. Меники мына. Мына карап. Сизге канча километр болду азыр үйүңүзгө? 4 километр 600 метр. Почти 5 километр экен. Ушул жерде, ушул жакта. Биринчи класс балаңы жөнөтө албайсың. Үчтө деле. Бешке деле узак жол да. Бешинчи класска. Анчын өздөрү ошондой жөө барып көрүш керек да. Сумкасына сабакка китептерди салып, анан жей турган тамагын кошуп салып берген болсо, аны көтөрүп барып келиш кыйын да китепти. Мына селдин немеси го, э? Селдин немеси, ооба. Естественно. 2-3 күн мурун жалгыз жерде сел болгон. 5 километр болдубу? Болду. Бул селдин эмеси турбайбы? Азыр мына мектепке келдик, мына. Ушул мектеп, э? Тарык мектебине. Эми мындан буягы дагы бар. О, жогору. Мына колот бийик жактардын арасында да үйлөр бар экен да? Ооба, бар, үй бар. Ар дайым ошо элдин кызматын кылып жүрөбүз. Бакыт Төрөбаев келди деп уктук. Бар жок текшерди, телевизордон уктук. Ар кимдин баардыгын биздин ушу тоо зонасынан бир адам чакырып коюп айыл өкмөт. Анан бизде Курбаналы ака бир бала болуп учурап калып, ушу жолду айткан экен. Бүтүрөм деп атам, Бакыт Төрөбаев деле жок. Курултайга киргизгенбиз могу каба жолун эсептегем. Калганынчы асфальт жолун киргизгем негизи. Кирген менен болбой калды. Ал президент кол койгон 2 айдай эле болду. Ал эми убакыт керек да асфальтка. Ал эми бүтсө, эми кайра дагы бир каток келип телеш керек. Чүрүш керек эми. Кече сел бар жок. Азыр жол барсаң көрөсүң. Жууп кетти ушул жалаңы. Мына биз эле мэрди көргүн. Эки чекеси. Агызы жок. Жылда оңдойт, бирок жылда оңдогон менен жылда сел келет да. Бул аралашма шагал деп атат. Жылда агызып кетет. Мына. Ушуну келип мындай селарык кылып туруп тартып койбойсуңарбы? Муну ал жол карап оңдоочулар. Бул биздин ишибиз эмес, өкмөт кылыш керек, болбосо колуңар менен чапкыла дейт да. Эми бул ушунча жерди ким чабат да, ким коет? Өкмөт ошончо. Өкмөт ага шылтоолойт, а өкмөт мына жол оңдоочуларга шылтоолойт. Ушу менен калып берет. Мына, мисалга, бул жака жанжал болсо, могул сеткалар жылдырса болобу ары? Жылдырып беришеби? Болот, болот. Жылдырса. Болот, ар кимдин өзүнүн Жол тарыраак өлчөп экен да. койгон жери бар. Но негизи эгер бешинчи категория болсо, эң акыркы жол, жолдун ортосуна 12 метр эсептелет дагы, 12 метрге забор курулат, 12 метрден нары 4 метрден баштап үй салыныш керек да. Мисалга, могул жерде азыр эсептеп көрөлү да: бир, беш, алты, жети. Эми жети болсо, 12 метр ары ичкери кирет экен да. Ошондон могул жерде кадимкидей асфальт жол болсо, машина токтотчу жай болсо, мисалга, 3 метрдей, анан бул жагында жан жол кетиш керек да. Ошондо могул эгер эки чекет заборлорду алып берсе, кадимкидей тротуар болот да бул жерде. Анан сел арыкка дагы кененирээк мындай. Эми андай деген менен илгери бергенде 20 сотук деген, ошо 20 сотукту кашагалаган да. Ошол өзүнүн чек ара. Бул Мурунтан берилип калган. Берилип. Ооба, мурда берилип калган, бирок Мурунтан берилип, чек ара мына жерден. Эми булар өзүңөр үчүн өзүңөр кеңейтсеңер жакшы да. Бүт баардыгы картага түшүп калган да, ошо үйдүн ээсине картага түшүп калган. Эми 1 метрде. Баардыгыныкы. Баардыгы картага кирип калган. Картага түшкөн деген менен картаны азыр текшерип келген болсо, ошо полный неме бар да картада. Жол бар да, эски жол бар мына. Эски жол бар. Тротуары менен түшө турган жол бар да өзү негизи. Негизи Ар болуш бир үйдүн керек. картасын карап чыксаң, картасы мына кашагадан эмес, о ичкериде. Азыр, мисалга, сел келсе, эч жака кача албайт экенсиң да. Же мына сеткага чуркап жаш балдар чыга албайт да. Эки жагы тосук. Катуу сел келгендечи жеңил машиналар токтойт, орду жол менен жүрөт талкын. Биринчи, экинчи класс балдар жөн эле жүрүп кетет. Жолду таштап атып кетишиптир да, мындай до конца кылып коюшпай. До конца кылган жок мунучу. Бир сыйра тегиздеди, асфальт басат деди, бирок асфальттарды башка айыл өкмөттөргө кетип калып атат да. Маселен, могу немеге кетти деп атат азыр. Могул айыл өкмөтү бар эле, ошо. Адилет. Бул жерде жок. Ошол жака кетти деп атат да. Ошол жака кетти, аяка кетти, бияка кетти болуп туруп эле биздин жол уланбай калып атат да. Уланбай калып атат. Жылда ушинтип тегиздейт, бирок суу алып кетет. Бул мамлекетке деле зыян болуп атат, өздөрүнө делечи. Себеби шагал төгөт, шагалына кызып кетет, кайра шагал төгөт, кайра кызып кетет да. Шагал төккөндөн кийин дароо жасаш керек да. Сразу жасаш керек эле, бирок булар бул жерде техника немеси жок, алып келип туруп техниканы неме кылып атат, иштетип атат. Бирок ошо техниканын кызматы кеткен, соляркалары кеткен, эмнелер мамлекетке эле зыян болуп атат. Ушул нерсе менен бүтпөй калып атат. Машина менен барып келе калалыбы? Столбалардан канчаны койгон? Жерге сегиз үчтүктү койгон. Ким коюп берген? Ушу эме светтин немелери келип коюшканда, анан калгандарын жазда коебуз, күз болду. Анан калганын жазда Алар да коебуз. кыйшайып Ошол бойдон кетти. жок мынакей. Анда тартып койгонсуң жок? 66-жылы коюлган экен столболор. Так, бул жерден азыр асфальт бүтөт. Шагал. Ушуну жууп кеткен турбайбы, э? Ошону жууп, былтыр дагы ушундай болгон, былтыр дагы төгүлгөн, трамбовка болгон, жууп кетип калган. Эми буну эми канча өкмөткө зыян болуп атат, чагалды төгүп атат, трамбовка кылып атат. Мындай атайын ушундай шарттарды трамбовка кылар менен асфальт куюш керек да. Кайра кайра расход кыла бербейчи. Сүйүндүк эле эми трамбовка. Бул сел жүрбөй турган жол эмес да, сел жүрө турган жол. Демек, тезирээк жасаш керек да. Негизи мынол кашагаларды бир аз жылдырып, тротуар жасаш керек экен, э? Жан жолго орун бошотуп бериш керек экен. Туалеттер бар экен, дааратканалар жылдырса болот. Урматтуу кабалык туугандар, өзүңөрдүн келечегиңер үчүн ушул кашаганы бир аз ары жылдырып, мына жолдорду сүрдүрүп, жан жол жасаганга шарт түзүп берсеңер өкмөткө. Столбалар кайсы жылы коюлган? 1966-жылы коюлган. Азыр ушулардан ток алып атышат, э? Ушундан ток кирип атат үйлөргө, мынакей. Кулап калган. Тебетеси мынандай. Анан мынактагы столбо деле ушундай, нар жактагылар деле ушундай. Мына мынау деле мына жыгылайын деп турат. Эгер мына жерден өтүп кетип атканда бир шамал болуп, бир нерсе болуп жыгылса, мына адам каптап турат. Жерлерге. Кыйшайып калыптыр столба. Майындап калган турбайбы, бул чирип калыптыр да. Мына зыма болсо үзүлүп калган, ушуну иле албайбыз анан. Кара, жана жөн эле. Наркы столбадан мынага чейин асылып эле. Жөн эле илинип турат. Наркы чирип, чайниги дагы болбой калыптыр. Бери үзүлүп түшкөн турбайбы. Ушундай. Мына, айыл өкмөт силерге иш экен, мүмкүн муну көрдүңөрбү, көрбөдүңөрбү, билбейм. Ушул Таба айылындагы столбуларды баардыгын текшерип чыгыш керек экен, алмаштырыш керек экен. Бул өтө кооптуу, адам жашаган участоктор. Негизи адам жашаган жерде столб өтпөш керек да. Ооба. Опасно, көрдүңөр да, чирип калыптыр. Андан кийинки столба да ушундай экен, бүтүн катардагы ушундай окшойт э. Катарынан эле ушундай да. Кулайын деп калыптыр. Ушуларды обновление кылыш керек. Бара бара эми, туугандар, жашоону жакшыртыш керек. Бала ыйлабаса, эмчек кайда дейт. Сөзсүз могул жашоочулардын жолун, жан жолдорун, сел арыктарын жасаш керек. Анан жашоочулар дагы мына территорияларын бир аз ичкери кирип бериш керек. Кандай дейсиз? Чирип да калган турбайбы? Чиригенде бул өтө кооптуу экен. Мына жерде эми бала чака ойнойт. Окуучу кыздар. Чириген. Буга ким жооп берет? Аны биз билбейбиз да. Эми буну алиги чогулуп Мына жерден ылдыйдан өйдө көздөп. Айтып эле атабыз, айтып эле атабыз. Айттым го, 66-жылы курулган. 1966-жылы. Ошондон алмашылган. Ошондо мына терек катуу шамал бар. Анан кийин звон кылышты эле, мектеп монтер келип, бет курумда оңдоду, 10 эрге алигинде неме кое алган жок, эмне деп коет, ону, фарфор. Битте темирди какты дагы. Ошону карап көргөзбөсөң. Эми ошо темирден мына жерге бала чака келип туруп кармаса. Жамгыр жаап атканда да. Ооба. Когурат да. Когурат. Мына ушинтип чыгышат экен. Азыр жогоруга кеткендер да булар э. Ушинтип жашоо турмуш өтөт экен, туугандар. Автобус жүрбөйт экен да бул жакта. Маршруттар эртең менен бир түшүп кетет, анан кийин обедте бир чейин. Калгандары ушундай жүрөт экен. Кооптуу. МЧС келип атабы негизи? Жок. Келбейби? Келбейт. Асфальтка даяр кылып койгон немени. Өкмөттөн деле бир адам келип кабар алган жок. Кандай болуп атат, эмне болуп атат? Жанагы сел видеодо кайсыл числодо болду? Акыркы. Жанагы сел 27-синде. Сентябрданбы? Ооба. 2 күн мурда элеби? 2 күн мурда, мынакей, мына жерде. Кадимкидей жеп кетиптир го. Жанагы келиндер айтып атканда мына болот деп жүрүшөт. Ооба эле. Ичкеридеби? Мынантип үйлөрүнө келишет экен. Ал трубалар каякта азыр? Азыр не ушул жерде бар бир труба коюлган. Жана труба агып кетиптир го селден, э? Ал анан ошо али поворот көрдүңөрбү? Ошол жерде коюлган трубалар, ушундай суулар эме өкмөттөн коюлган. Караган жана түшүнбөй калышты да. Анан мына жогору жакта бар, ошо селден коопсуздугу өткөргөн. Просто ачыш керек. Мына жерде бирөө бар да мында. О жерде көрүнүп турат. Көрүп келбейлиби? Мынакей. Ушуну ачса, селден жок, чоң труба бучу. Ачкан болсо, элдердин мындай суудан кичине болсо болот, а жогору жакта бар, бир жерде бар. Дагы бирөөнө коюлуп атат. А могу ылдый жактарга дагы коюлган. Поворотду көрдүңөрбү? Ошол жерлерге да ошо өкмөт эсебинен коюлган. Жана түшүнбөй калышты да ушуну айтканычы. Ооба, жакшы койгон экен. Ооба, ушуларды ачыш керек. Болмосо өтпөйт экен да. Ошо кээинкилерден өтүп атат бирок. Ооба. Муну эми арыктарды бетондоп, лоток кылып, кадимкидей суу өтө турган кылып, анан. Ооба, ошондой тротуарларын чыгарып каратыш керек да негизи. Труба кайсы жерге чейин? Ушу могу эмелерге чейин, могу тупурак таштар көмүлүп калып, ушу тушунан өткөн да мондончу. Ушунан өтүп. Ошол жерлерге чейин келгенде эмне тартыш керек. Сел болуп буяка түшүп кетет экен да. Кооптуу жерде турбайбы? Сайдан канча метр? Мусордун баары. Бир где-то 200-300 метр да. Адлет, сайдан 200 метр, э? 200-300 метрге чейин мындай эме да алыстыгы. Норматив боюнча 100 метр болуш керек да сайдан. 200 метр. Мындай трубалар коюлган да негизичи. Муну атайлап. Ооба, ушуну ачтырыш керек. Себеби өкмөт койгон да муну, туурабы? Ушул жактардан да сел жүрөт да. Айла. Ооба, сел жүрөт. Дагы аварийный бар. Jamendo.com. Бул жакта мына үйлөр бар экен, көрдүңөрбү канча? Ушул жактан мектепке барат экен да балдар, э? Мен неберем азыр экинчи класс бар элек да. Келсин да жакын. Азыр ушул Колотто эле беш алты үй бүлө жашайт. Ушул жердеги балдардын баардыгы ошо ылдыйга, өйдөгө барыш керек. Барып келгенге вообще Автобус келбейт турбайбы бул жака? Кантип Автобус келет? келбейт. Булар өзүлөрү мынияка түшүп Эгер автобус келген учурда да жетиш кыйын да ал жака. Жолго, ооба. Тез жүгүрүп жетиш да кыйын. Анан түштөн кийинкилер, мисалы үчүн, кечирээк чыгат. Чыгып алып, жанагы силер көрдүңөр да озу мектеп, ошондон берки келгенге чейин канча убакыт бар? Канча саатта келишет? Билбейм да, биз Туздар албай атышат. Албайт. Анан Албай жөө калып, жамгырда калгандар болуп. Жаш балдар. Ошон үчүн болушунча мектепти ачып берүүгө суранабыз, ачып берүүсүн. Менин балам деле мектепке бара эле. Өтүн өзүм алып барып, 2 саат окутуп, кайра эле алып келдим, анан кайра жөнөтө албадым. Себеби кантип келет, ал жоголуп кетет ошочу. Үйдө 4 жашым бар, аны ям ээрчитип жүрүшүм керек, туура келип калат экен. Бала карайын, эле жок, барбай турат үйдө. Могул жерге болсо өзүм жөнөтүп, кайра келе берет эле. Жолду көрсөңөр, азырчы кетип атып, эмне жердеги жолду көрүп өтүп кеткиле, өзүңөр көрүп ыраазы болосуңар да. Сразу Болду, ачып болду. кетиңер. Мейли, рахмат. Ушу тола агат да ушул жерден, э? Толтура агат. Эмесин кире албай калат. Бул жерге дагы мындай арык салыш керек экен да, лоток, э? Лоток кылып туруп, жанынан тротуар. Жан жол салып коюш керек экен да. А унаа каяктан өтөт, автоунаа? Мына ошол жактан келет. Айланып. Жолдун борунанбы? Ал жол кандай азыр? Окуучулар ушул жолдон батат экен да күндө, э? Эмелетет да, бул жерден чалынат, токтолот. Жанагы бир окуя бар го, хан мамлекетинде аябай алтын доор кылып, анан бир көпүрө тешилип, козунун буту сынып жана кайтыш болот да. Кайтыш болуп, ордуна баласы келет, анан көпүрө бир жерде тешилип, козунун буту түшүп сынып, анан баласынын үстүнө келет да. Балам, менен ошол бийликте турганда ошол көпүрө жамалбай калыптыр деп, жамап койчу деп. Анан ошо жамагандан кийин жай алат да. Анан көпүрө эмес, мындай карагыла азыр акыбалды. Оюлуп. Адам жүргөн жолго. Жер. Мисалга Жактан тартып. эч ким бул жерде биринчи класстын окуучусун же өзүнүн жаш балдарын мектепке жөнөтө албайт да мындай жолдордо. Бул жака сел кириптир. Бул үйдүн жашоочулары, туугандар, ошол могу чек араны бир аз ары жылдыргыла, бул жашаган солго жылдырсын, 1 метр жок дегенде жер жол болсо, анан 1,5 метр арык болсо. Бар келген кыйынчылык жолдордон айдан ушу мектеп ачылган эле. Эл сабыр кылып жашайт экен да, э, шүгүр кылып. Мен жаш маалыбызда ушу 4 километр жогору барып окуганбыз. Амалда сайылдын маршруттары убагында келсе эле да. Саат сааты менен каттайт эле. Ошолорго илешип барат элек. Алар жол кире албайт эле, бекер эле маршруттар менен барып калчу элек. Азыр андай нерсе жок да. Эгерде маршрут катталса, кандай болот? Маршрут катталса деле кандай болот? Ал жерде эрте чыкканы бар, кеч чыкканы бар, кээ бир балдар калып калат да бар. Жардын боюна буларга убагында түз жерден чектер да берилсе керек, э? Жок. Берилген эмеспи чектер? Берилген эмес. Жана Орто Сайдан базар курган. Берилген эмес. Берилген эмеспи? Келатышат. Жогорку мектептен. Ким болуш керек, э? Мугалим. Аз калды, ошо мектептин чегинде бар кээ бири. Кээ бири алги кутурган иттер болуп калат. Кабаган иттер чыгып калат. Балдарды тиштеп койгон учурлар деле көп эле болду. Караңгы экен да бул жак. Ээн. Бул жагы проектке каралган эмес долбоорго. Автоунаалардын ходовойлоручу. Дагы бир кабадагылар дейм. Жолу бир 10 жыл, 20 жыл оңдолбой турса, ходовой жасагандар байып калат экен да. Трубаларга коюла турган. А, бул союздуку турбайбы, э? Союз.